Ассаламу алейкум, урматтуу Бар Береке YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу туугандар! Ала Бука районунда баарыңыздар билгендей, Энесай магазини бар, Энесай супермаркети. Ошол Энесай супермаркеттин эле маңдайында Смайл деген кийим кече саткан магазин бар. Ошонун эле экинчи кабатында ушул мурун ушул жерде аялдардын кийим кечектери сатылган магазин болгон. Азыркы учурда бул жер жабылып атканына байланыштуу ичиндеги эмеректердин баардыгы сатылат. Азыр көрүп турган, ушул помещениянын ичинде көрүп турган баардык эмеректер сатылат. Жада калса могу үстүдө турган прожекторлордун баары сатылат. Азыр, урматтуу туугандар, мен бул магазиндин ээси менин жанымда турат. Азыр кайсынысы канча сомдон, баардыгын айтып берип турат бизге. Так, аке, бизге могу чекеден баштап, могу эмне турат, полкабы, эмне деп коет? Бул полка сатылат. Мындан дагы экөө бар ачылбаганы. Булар Дордойдо 3200дөн турат эле, мен ошол эле баада сатып салам, 3200 сомдон алып кетсеңиздер болот. Ошондой эле турган мебель нугул, бул жерге, магазинге коюп туруп иштесеңиздер болот, полка. Булар деле сатылат. Акчасы тетрадьта бар, где то бул 12 000ге түшкөн. Бул артындагы турган шкафтар, булар деле баардыгы сатылат. Общий суммасы где то бир 40 000дей болуп калат. Бияктагы турган шкаф, стол, стулдары менен. Бул столдун стулдары бар, где то мына мындан бир төртөө болуш керек, төрт стулдары менен кошо сатылат. Ошондо кандай, общий 40 000 болуп калабы же кандай болуп калат? Ооба, общий 40 000 болуп калат. Турган тумбочкасы, могу стол, стулдары менен. И могу мебель отдельно 8000ге алынган, 5000ге бере берем. Мына менин түшүнүгүм боюнча мындай да, аке: могу тумбочка, стол, отургуч, могу шкаф, ушулар полный 40 000ге бересиз. Могу күз кошулабы, кошулбайбы могу? Булар деле кошулат. Бунусу менен где то 50 000 болуп калса керек. Бул раздевалка болчу. Раздевалка. Ооба. Ушул. Ушусу отдельно и ичиндеги раздевалкасы отдельно жасалган. Общий 10 000ден ашып калган, 10 000ге берилет. Келсеңиздер дагы сүйлөшөбүз. Мына, урматтуу туугандар, азыр ушул жак тараптагы эмелерди айталы. Могу раздевалка, могу шкаф, стол, могу креслосу менен, дагы үч төрт табуреткасы бар экен, ошол, могу тумбочка, ушул комплект нарак берак 50 000. Бул кошулабы 50 000ге же кошулбайбы? Могу мынакей, урматтуу туугандар, бул дагы бар экен. Ушул кызыл болуп турган мебелдердин баардыгы 50 000 сомго беребиз дейт, бирок дагы сүйлөшөбүз дейт, келсеңиздер. Мынакей, урматтуу туугандар, эми могу прожекторлорду кандай кылып сатасыз буларды? Прожекторлордун штугу кичине турганы кайрылат рельси менен. Рельси отдельно 100 сомдон алынган, а прожектордун өзү 350 сомдон оптомго алынган. Ошондой эле баада, может, дагы кичине түшүрүп берем, баардыгын алсаңыздар. 66 штук бар, где то 27теби рельси бар. И жанында турган лампаларын эм сүйлөшсөк. Могу узун лампалар, э? Ооба, алар 120 сомдон болгон. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул баада сатылат, баардыгы иштейт дейт, ушул баада сатылат экен. О, камераларчы, камералар сизге тиешелүү? Камералар деле сатылат, эгерде алып кетем десеңиздер. Аларды эми арзан баада бере берем. Бирөөсү голос жазат, экөөсү голос жазбайт. Биякта монитор бар, мониторду койсок, сразу иштейт, көрсөтүп берем. Кийин могу турган темирлер деле сатылат. Булардын баасы 220 сомдон штугуна. Ооба, кийим коюп келгенге, магазинге койгонго болот. Мынакей, урматтуу туугандар, магазин, ушундай кийим кече сата турган магазин ачат элем деген туугандар, мынакей, даяр ушундай эмеректер арзан. Алып кетсеңиздер. Арзан баада. Баасын берем. Азыр айтып атат ушунча сом деп, бирок дагы сүйлөшсөк болот дейт. Мына өзүңүздөр келип, эгер ушул мебелдер жаккан болсо, мындай чындыгында жаңы экен баардыгы, мындай эч жеринде царапинасы жок, көрүп турганыңыздардай. Эми макташ эмес, бирок чындыгында целый мебелдер экен, эч жери эч нерсе болбогон мебелдер экен. Эми примерно буларды канча иштеттиз? Примерно 3 ай эле иштеттим. Примерно 3 айда иштеп турган, туугандар. Мынакей, почти жаңы ойдон баардыгы. Анан Кийин компьютер бар. Компьютер бүт баягысы менен, мунугу монитору, бул жаңы алынган, 33 000ге, чектери, кагаздары бар, бир ай, бир жылга гарантиясы менен. И плюс ичинде 1С программасы бар. Программанын өзү 25 000 сом турат. Бул деле сатылат. Чек чыгара турган аппараты, колонкалары полный, могу бияка коюп салынып тур. А так жаңы иштетип көрсөтүп берем, алам десеңиздер, 1С программа менен бар. Так, ошондо канча болуп калат ошо комплект, айтайлычы? Комплект 50 000ден өтүп калат, потому что 25 000ге 1С программа койдургам и 33 000ге компьютер алынган, плюс мунугулары 7000, чек чыгара турган. Буларды эми түшүрүп, баасын сүйлөшөбүз алам дегендерге, ооба. Мына, урматтуу туугандар, бааларын айттык. Дагы эмне, биякта могу айнектер бар экен. Ооба, айнектер. Алам дегендерге буларды белекке эле кошуп берем, ушул айнектерин, башка нерселерди. Эми могу товарларыңызчы, товарларыңызды эмне кыласыз? Распродажа кылат булар, жайкы кийимдер болчу, игрушкалар. Булардын баардыгын алам дегендерге арзан арзан баада берип салам тез тез. Мынакей, урматтуу туугандар, бул жерден мебель гана албастан, мынакей, могу азыркы учурда турган ичиндеги товарларды дагы распродажа кылып, 50%, өзүнүн баасына, почти өзүнүн баасына берип салам деп атат. Андыктан биз, урматтуу туугандар, ушул магазиндин ээсинин номерин экранга белгилеп коебуз. Кимиңиздерге кызык болсо, кимиңиздер ушундай эмеректерди издеп жүргөн болсоңуздар, анда ушул байкеге, акеге чалып байланышып же болбосо жеринен келип көрүп, дагы соодалашыңыздар. Чоң рахмат, сиздер менен Бар Береке ютуб каналы болду.